İnternet jelesindeki saytlardan alınan akırkı malumatlar menen saytka sayakat körsötüüsü nazarıңыздарда. Bugün men anın Nurdolu Taştanbegul aytıp berem, salamatsızdar bı. Körsötüübüzü uyulduk telefonuңыз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Вирустун жайылышы коркунучтуу болууда, кайдан жуктурганын билбей калышууда. Gün sayın koronavirus menen ooruğan bir neçe adam anıktalıp, alar kantip jana kimden juqqandığın bilişpeyt. Bul turaluu 29 aprelde 1-ci vice premier minister Kubatbek Boronov jiyin uçurunda bildirdi. Koronavirustun jayılusu korkunuştuu boluuda, gün sayın 10-20 jarandan virus anıktalat. Köbünçö üy karantininde jürgöndördün je baykoo jürgüzgöndördün arasında. Bir neçe jaŋı uçurlar bar, alar kaydan juqqanın bilişpeyt, dedi Boronov. Anın aytımında ayrımdarı ooruların jaşırıp, özün özü darılaşat. Epidemiologtor jana başka adistler kirgen mobildik toptor uşul aymaktardın turgundarın tekşerip, mayekteşip, denetavın tekşerip turuşat. Zarıl bolso ekspres testten ötkörüp, jiyintigine jarasha kiyinki işte ulanta berişet. Bul iş hareketlerdin natijasında 114 oorunun kantip jana kimden juqqanın bilbegen turgundar anıktaldı, dep koşumçaladı Boronov. Кафе, ресторандар, базарлар качан иште баштары белгилүү болду. Кыргызстанда кафе, ресторандар бардык режимдер алынгандан кийин гана иштей баштайт. Бул туурасында вице-премьер Эркин Асрандиев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында тамактануу жайларында инфекцияга байланыштуу аябай көп тобокелчиликтер бар. Бүгүнкү күндө кафе, ресторандарга тамак жасап, буйрутманын негизинде гана жеткирүүсүнө уруксат берилген. Бардык режим бүткөндөн кийин гана иште алышат, деди Асрандиев. Ал эми чоң базарлар 21 майдан кийин гана ачыла турганын билдирди. Базарларга башка аймактардан да адамдар келгендиктен эртерээк ачуу кооптуу деген чечим кабыл алынган, деп жазат Арба Чекит КЖ сайты. УКМК Талас шаарынын мэрин кармады. Талас шаарынын мэри Жусупбеков Айдарбек улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин Талас облустук бөлүмүнүн кызматкерлери тарабынан кармалды. Бул тууралуу биздин сайтка ишенимдүү булактар билдирди. Маалыматка таянсак, Айдарбек Жапарович Талас шаарындагы муктаж үй-бүлөлөргө гуманитардык жардам үчүн бөлүнгөн акчанын бир бөлүгүн кымырып койгон, деп күнөөлөнүп жатат. Анын негизинде укук коргоо органдары тарабынан кармалып, тергөө иштери жүрүп жатат. Бул боюнча УКМК азырынча расмий маалымат тарата элек, деп жазат Ракурс Чекит КЖ сайты. Ошто милициянын аялы коронавирус боюнча жашыруун маалыматтарды таратып жиберген. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын 10-чу бөлүмүнүн жооптуу кызматкеринин аялы жашыруун маалыматтарды социалдык тармактарга таратып жиберген. Бул тууралуу Кактус медиа күч структураларына таянып жазды. Мыйзамга ылайык, коронавирус жуктурган же алар менен байланышкан адамдардын жеке маалыматтарын ачык чыгарууга эч кимдин укугу жок. Бирок социалдык тармактарда белгисиз адамдар коронавирусту жуктургандардын жеке маалыматтарын жайылткан. Маалымат тараткан булакты издөөнүн натыйжасында милиция кызматкеринин аялы интернетке чыгарганы анык болду. Буга чейин милиционерге байланышта болгон тарапты аныктоо үчүн коронавируска кабылган бейтаптардын тизмеси берилген. Ал аялына тизмедегилерди көрсөткөн, кийинчерээк анын жубайы месенджерлерге тараткан. Аталган факты жеке турмушту бузуу беренеси боюнча каттоого алынып, териштирүү иштери жүрүүдө. Милиционер өзүнүн тааныштарын салып, бул ишти жабууга аракет кылып жатканы айтылат. Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү уюлдук телефонуңуз аркылуу түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube'da, Facebook'ta жана Instagram баракчаларынан бизди издеп кошулуңуздар. Түштүк жергесине кеткен дарыгер Бишкекке жол киресин өзү төлөп келгенин айтат. Мындан бир ай мурун түштүк жергесине коронавирус менен жабыркагандарды дарылоого дарыгерлер тобу жөнөп кетишкен. Азыркы тапта жардам берем, деп кеткен дарыгерлердин биринчи кеткендери Бишкектеги үйлөрүнө кайтып келип жатышат. Бирок жардам берүүгө кеткен дарыгерлерди кайра үйлөрүнө алып келүүнү Саламаттык сактоо министрлиги конкреттүү караган эмес. Бул тууралуу Суперчекит КЖ порталына түштүк жергесинен келген дарыгер өзү билдирди. Айтымында дарыгерлер үйлөрүнө кайтууда кыйынчылыктар жаралып, кооптуу аймакта иштегенине карабай аларды алып келүү жоопкерчилигин министрлик караган эмес. Бул иштерге дарыгер нааразы экенин айтып, төмөндөгүлөргө токтолду.
Бизди түштүк жергесине алып барышканго алып барышты. Барын өзүбүз кылып болгон тажрыйбабызды кыйынчылык учурунда көрсөттүк. Бирок бул милдетче колко кылуу эмес, сөз барго кадырыма күйдүм деген. Ошол сыяктуу биз да кадырыбызга күйүп жатабыз. Министрлик түштүк тарапта иштеген жериңерден накладной жаздырып, такси кармап келе бергиле. Биз жол киреге кеткен акчаны айлыгыңарга коштуруп беребиз дешүүдө. Аны төлөйбү, төлөбөйбү бул да суроо боюнча турат. Бизди кооптуу аймактан келе жатасыңар деп жолдо катуу көзөмөл кылышып, улам сүйлөшүп, документтерибизди көрсөтүп жатып араң келдик. Бул биз көргөн кыйынчылык. Жол акыны өз чөнтөгүбүздөн төлөдүк. Ал жакта калган дарыгерлердин бизде кыйынчылык көрүп келүүсүн каалабайм деди түштүк жергесинен келген дарыгер. Бул окуя боюнча алдыда тиешелүү министрликтин жообу дагы жарыяланат деп жазат Суперчекит КГ порталы. Кадыр Кошалиев, Текебаев саясаттан Роза Абжесинде ала кетсе сонун иш жасамак. Коомдук ишмер Кадыр Кошалиев өзүнүн социалдык баракчасы аркылуу саясатчы Өмүрбек Текебаевке кайрылуусун жазды. Уйкуну жыйыштырып түн жарымга чейин Өмүрбек Текебаевтин жаңы 1 сааттык видео маегин көрдүм. 30 жылдык саясатта жүргөн өмүр жолундагы оош кыйыштарына ачык токтолуптур. Жеңген, жеңилген жерлерин моюнга алганы жакты. Азыркы коомдук саясий кырдаал, социалдык, экономикалык абал, парламенттин деңгээли туташ кризистен уланып жатышы жана башка маселелер боюнча суроолорго жооп берип жатып, эл да өзү да ыраазы эмес экенин кыйытыптыр. Анысы туура, бирок мындай мышык ыйлай турган абалга кимдер алып келгендигин ачык айтууга эрки жете бербептир. Элди күнөөлөгөн жерлери да бар экен. А бирок бузук системаны орноткондордун ана башында өзү тургандыгын, өзү айткан саясий юридикалык документ болгон конституцияны сырткы күчтөрдүн заказы боюнча башында өзү туруп жазгандыгын, тарыхый шансты колдон албагандыгы жыйынтыгында өлкө азыркыдай саясий экономикалык коллапска келип кептелгендигин өздүк персонуна байланыштырбай караптыр. Саясаттан кетүүгө да даярмын. Эгер кете турган болсом, кесибиме кайтып, физика жана саясат таануу боюнча онлайн жолугушууларды, сабактарды уюштуруу жагын ойлонуп жатам деген жери жакты. Эң туура кыласыз. Саясаттан кетүү менен Кыргызстанга чоң пайда келтиресиз. Убагында кетүү да чоң эрдик, кечиккендерди көрүп жатабыз. Сиздин фанаттарыңыз эл ичинде дале толтура. А мүмкүн ичиңизде ачылбай турган физик мугалимдик жөндөмүңүз толук ачылса, ошол жагынан коомго көбүрөөк пайдаңыз тийиши толук ыктымал. Сизге чын дилимден даңгыр жол каалайм. Болгону элге зыяны жок, кылдай болсо да пайда алып келген иштердин каарманы болуңуз. Баса, дайыма эле башын батышка буруп турган Роза Абжемди да саясаттан мугалимчиликке биротоло ала кетсеңиз, өтө сонун иш жасаган болот элеңиз. Анткени бири-бириңерди угуп колдоп жүрбөйсүңөрбү? Нур-Султанда 4 жашар кызды апасынын сүйлөшкөн жигити аеосуз сабап салган. Нур-Султан шаарында эркек киши тил укпагандыгы үчүн 4 жашар кызды аеосуз сабап салган. Окуя мындан бир жума мурун катталды. Ал күнү апасы Виктория үйгө келип жарым жан болуп сабалып жаткан кызын көргөн. Аныкталгандай жаш кызды апасы менен мамиледе болуп жүргөн 46 жаштагы спортчу уруп соккон. Ал буга чейин олуттуу мамиледе болгусу келгенин айтып, кыз аны наристеси менен тааныштыруусун айтып жүргөн. Кызга зомбулук көрсөткөн киши күнөөсүн мойнуна алган эмес, кыз кулап кеткенде бактанган. Кызым кулап кеткен эмес, кийин балам аны кантип сабаганын, таяк менен урганын айтып берди. Бул окуяга эч ишен албай таң калып турам, дейт Виктория. Кылмышка шектелген жаран кармалып, ал 1974 жылы туулган Нур-Султандын жашоочусу экени аныкталды. Учурда убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Топтолгон материалдар сотко жиберилет. Эгерде эркек кишинин күнөөсү аныкталса, 7 жылга чейин эркинен ажыратылат, деп жазат Барс Медиа порталы. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган депутаттардын деңгээли качан көтөрүлөт аталышындагы материал Facebook баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Жогорку кеңештин депутаты Бакыт Төрөбаев талапкерлердин тизмесин аныктоодо кесипкөйлүк квотасын киргизүүнү сунуштады. Ага ылайык талапкерлердин 10%дан кем эмес жогорку юридикалык, финансы, экономикалык билими бар жана адистиги талап кылынган. Андан башка 15 жылдан кем эмес иштеген илимий окумуштуулар түзүшү керек экен. Мындай талапка ылайык келгендерди кандидаттардын алдыңкы 40 орундукка коюу керек, деп жазылган. Депутаттардын сабатсыздыгы Төрөбаевди ушундай мыйзам алып чыгууга түрткөн. Биз милдеттүү түрдө партияларга биринчи 40 кырттыкка
10% bu 120 bolsa talapkar 12 adamdı şu birinci 40'lıkka jogorku yuridikalık jogorku finans ekonomikalık bilimge ee bolgon jana 15 yıl stajı var şu bagıtta je ilim doktorları je ilim kandidatları oşu kvotaga giret da söyökte til jok bir daraktan milyon degen şerenke çıkat. Сегодня мы видим и слышим, какой урон наносит пандемия коронавируса. Бирок борбордук шайлоо комиссиясы Бакыт Төрөбаевдин сунушуна кошулбайт. Ар бир адам билим деңгээлине карабай баш мыйзамдын алкагында эл өкүлү болгонго укугу бар экендигин ырасташты. Анткени мыйзамда кандидаттардын билим деңгээлине басым жасалган эмес. Билимине tutkal diline, rasasına, cinsine, başka bir bilgilerine karap bunday ulut grajdandardın hukukları çektilmeş gerek de körsetildi. Ben de şu karap misalı bilim boyunca da şunday komşulukta şunday sözler var. Şunday sapatı tömendip ketti. Birok emi biz negizgi mıyzamızdan da bir жарандардын укуктарын чектөөчү мыйзамдар кабыл алынып башка керек деп турат. Эмитен эле талдоочулар Төрөбаев канчалык жан үрөп мыйзам долбоорун өткөргөнгө ашыкпасын, ал аракетин таш кабат дешет. Анткени майлуу сүттүү парламенттин креслосун илимдүү адамдарга шайлоодо оңой менен орундук берилбейт деген негизде. Азыр конституциясын баягы баштапкысын таппаган соң, мынгу форматта эч кандай кесипкөй адам кире албайт. Себеби деген мына азыр эле айтып атат, кийинки парламенттин составына кириш үчүн эң аз дегенде 500 000 доллар кошуш керек деп атат. Кесипкөй адамдар анча бере албайт. 500 000 эмес, даже бир 50 000 доллар кош десе ошол акчага бир үй баласына же жана жакындарына бир үй алып койбой өзүнөчү. Негизи жогору билим болуш керек, высшее образование болуш керек. Бул боюнча мындай критерий койгон туура эмес. Партиде бул деп мына коомдук уюмда ким аябы активдүү болсо, ким ушу жакшы иштесе партиялар дайыма собрание өткөрүп, негизи оппо кимдики ошо партия идеологиясы боюнча бул деле керек жок да, анда образование чын элечи. Муну канча көрүп атабыз лидерлерди негизи. Мында мыкты лидерлери көнчөлүкү андай образование жок, андай деле бар, андай критерий койбош керек да менин оюмча. Ну потому что там азыр больше где-то 70% наверное одни бизнесмендер. Мне кажется, кээбирлер вообще о чем говорят, түшүнбөйт, сидят. Где-то 30% иштейт, а калгандары жөнөкөй эле. Келишти, все, так, я так думаю. Мурунку парламенттер жакшы болчу. Вот. Билим деген, да? Да, билим, да. Азыркылар даже дөлдүрөп жакшы сүйлөй албайт го. Да, бывает иногда говорят неправильно, там высказываются, или некоторые не знают там русского языка. Кажется, это зависит от каждого депутата. Я не могу сказать, что все депутаты безграмотные, безобразованные. Но в то же время я не могу сказать, что все они очень такие грамотные и профессионалы своего дела. Жогорку кеңешке келчү талапкерлердин жогорку билими болсун деген талап жок. 6-чы чакырылышка акчалуу бизнесмендер мурда кийин иштеген чиновниктердин жакындары шайланып келген. Ага ылайык эч бир билимге же болбосо коомдо таасирдүү жарандарга басым жасалган эмес. Андыктан ар кандай жол менен келип отуруп калгандары да бар. Орто билим менен да жергиликтүү кеңешке шайланып алуу мүмкүнчүлүгү болот. 2017 жылдын 25 сентябрында Люксембург шаарында кол коюлган агрардык өндүрүштүк сатып өткөрүү байланыштарын каржылоо долбоору боюнча Кыргыз Республикасы менен Европа инвестициялык банкынын ортосундагы каржылоо жөнүндө макулдашууну жана 2017 жылдын 18 сентябрында Франкфурттун Майани шаарында кол коюлган агрардык өндүрүштүк сатып өткөрүү байланыштарын каржылоо долбоору боюнча Кыргыз Республикасы менен Германия өнүктүрүү банкынын ортосундагы каржылоо жөнүндө келишимди ратификациялоо тууралуу мыйзамдын долбоору экинчи окууга киргизилет демилгечи өкмөт эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитети караган. Баяндамачылар Артыков Анвар, эл аралык иштер коргоо жана коопсуздук боюнча комитеттин мүчөсү, ошондой эле финансы министринин орун басары Абдыбалы Тегин Серикул.
бул жерде отурат. Сурооңуздарды болсо берсеңиздер болот. Сөз Сапар Акунбеков, Талант Ырысов, 7-чи канал, Бишкек. Партиялык системаны жоготуу керек, билимдүүлөр керек. Бирок азыркы партиялуу системада аларды списоктун артына жазып коюшат да. Депутат Бакыт Төрөбаевдин сунушуна кошулам. Депутат билимдүү болуш керек. Эл тарабынан берилген маселени чече ала турган. Кетип калгылачы келжиребей, партияны жок кылыш керек. Бизге 50-60 эле депутат жетет. Шайлоо болгуча эле бакылдап сүйлөшөт. Шайлагандан кийин унутушат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, барыңыздарды өзгөчө кырдаал тартиптерин так аткарып, санитардык жана гигиеналык эрежелерди так сактап, колдон келсе үйдөн чыкпай туруңуздарды өтүнөбүз. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарлар ушулар болду. Айтмакчы 7-чи каналдын YouTube-дагы, Facebook-дагы жана Instagram-дагы баракчаларына да катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман болуңуздар.